Дүйнө жүзү боюнча интернетти 5 миллиарддан ашык адам колдонот. Алардын ичинен биз, кыргызстандыктар, 5,5 миллионду түзөбүз. Интернеттин тарыхында биз башка өлкөлөр менен тажрыйба алмаштык. Биздин компания жеткиликтүү интернет. Үйдөн чыкпай иштегенди үйрөндүк. Алыс жактарда жүргөн жакындарыбыз менен байланышта болуп жаттык. Алтындарым. Өз сүйүүбүздү таптык. Эч нерсеге карабай, бекем үй бүлө курдук. Боорсоктор ушинтип даамына чыгат. Жашообузду интернетсиз элестетүү кыйын, туурабы? Бири бирибизге тез тез чалып туралы. Апа! Көбүрөөк үйрөнөлү жана жараталы. Көбүрөөк ойнойлу жана бөлүшөлү. Бул үчүн көбүрөөк интернет керек. Биз элдики тарифинде интернеттин көлөмүн эки эсе көбөйттүк. Баары үчүн жеткиликтүү, чексиз интернет. Мега, мыктыны тандоо.